Кутман кечиңиздер менен Ош Бирим телеканалында жаңылыктардын кечке чыгарылышы кызматыңыздарда мен Турсунбек уулу Илгез саламатсыздарбы. Алгач маанилүү жаңылыктардан кыскача. Кыргыз парламентине 80 жыл. Бул аралыкта эмнелерге жетиштик? Дагы бир жаңы мамлекеттик орган түзүлдү. Айсулуу Тыныбекова дүйнөдөгү 3 мыкты балбандын катарына кирди. Кыргыз парламентинин түптөлгөндүгүнө 80 жыл толду. Маанилүү датага карата мыйзам чыгаруучу ишмердүүлүгүнө талдоо жана анын келечеги аталышындагы илимий практикалык конференция өттү. Ага президент Сооронбай Жээнбеков, легендарлуу парламенттин мүчөлөрү, экс-спикерлер жана сыйлуу коноктор катышты. Иш-чарада парламенттин басып өткөн жолу, анын тарыхы тууралуу баяндамалар жасалды. Темага Жыпара Жолукеева токтолот. Юбилейлик иш-чара илимий практикалык форматта өттү. Мамлекет башчы парламенттин мааракеси менен куттуктап, Кыргызстан парламентаризм жолун тандаган өлкө экенин, коомдогу бардык курч маселелер парламентте көтөрүлөрүн жана оппозиция менен жарандык коомдун үнү ошол жактан жеткирилерин билдирди. Бүгүн парламенттен жашылган маселе жокко эсе экенин билдирди. Баарыңыздарга маалым болгондой, 2018-2040 жылдары Кыргыз Республикасынын өнүктүрүн улуттук стратегиясы кабыл алынды. Аны иштеп чыгууга жана талкуулоого коомубуздун бардык катмарларынын өкүлдөрү тартылган. Талкуу учурунда өзгөчө жогорку кеңештин депутаттары активдүү болгонун белгилеп кетүү керек. Ал эми документти кабыл алууга бийликтин бардык бутактарынын жетекчилери жана жарандык коомдун өкүлдөрү катышкан. Стратегиянын артыкчылуу багыттарын ишке ашыруу үчүн тиешелүү мыйзамдык базаны түзүү зарыл. Бүгүнкү иш-чаранын сыйлуу коногу Таштанбек Акматов СССРдин 2 жолку чакырылышынын депутаты болуп 20 жылдан ашык убакыт иштеген. Легендарлуу парламенттин мүчөсү болгон. Кыргызстан өткөн мезгилинде сом жана мамлекеттик символдорду өлкөнүн эгемендигин кабыл алышкан. Ал кезде депутаттарынын саны 350 болгон. Мурунку партия парламентте 350 депутат бар болчу. Анда жер-жерлерден, ар бир айылдан баарлыгы бар болчу. Азыр 120 депутат, 120 да толук жетпейт ошол 100. Анан өзүнүн саны жагынан дагы анан элдин учурдагы өнүгүшүнө жараша сөзсүз айырмачылыктар бар. А мен жогору жакта айтып кетпедимби? Баардык нерсе элдин талабына, элдин өсүшүнө, элдин кам көрүшүнө жараша өнүгө берет, өсө берет. Бүгүн жогорку кеңештин 80 жылдыгына арналган иш-чарада мыйзам чыгаруу ишмердүүлүгүнө талдоо жана анын келечеги темасындагы илимий практикалык конференциянын алкагында бир катар илимий баяндамалар жасалды. Ошондой эле парламенттин 80 жылдык мааракесине арналган даректүү фильм көрсөтүлүп, хроникалык фотосүрөт көргөзмөсү да коюлган. Өкмөт башчы парламенттин ролу өлкөдө чоң саясий күчкө ээ экендигин билдирип, маанилүү мааракеси менен куттуктап баяндама жасады. Дүйнөдө парламентаризм, глобалдашуу сыяктуу эле табыхый процесс жандуу орган. Байыркы Греция, Римден бери келе жаткан парламенттик институту жок, демократияны элестетүү мүмкүн эмес. Бул нукта парламенттин жумшак күчүнө тең келе турган эч бир альтернатива табыла элек. Бул багыттан алып караганда байлыктан да, бийликтен да азаттыкты бийик туткан кыргыз эли башкалардан олуттуу айырмаланган жеке демократиясын түздү. Конституцияга ылайык 1995 жылы биринчи чакырылыштагы жогорку кеңеште шайлоо өткөн. Өлкөдө биринчи чакырылыштагы жогорку кеңештин 2 палаталуу парламенти 1995-2000 жылдар аралыгында мыйзам чыгаруу жыйыны жана эл өкүлдөр жыйыны деп иштеп, алардын депутаттары бир мандаттуу система боюнча шайланган. Кыргызстанда экинчи чакырылыштагы жогорку кеңеш өз ишин 2000-2005 жылдар аралыгында жүзөгө ашырган. Ал 105 депутаттан турган. 2003 жылдагы конституциялык реформа менен 2005 жылы бир палаталуу парламент түзүлө тургандыгы белгиленген. Өзгөчө соңку 30 жылдын аралыгында парламент элибиздин тагдырындагы тарыхый бурулуштардын жана мамлекетибиздин түптөнүп калыптанышынын күзгүсүнө айланды. Анткени улутубуз үчүн тарыхый мааниге ээ болгон саясий,
экономикалық жана социалдық өнүгүнүн дээрлик бардык маселелери дал мына ушул парламенттин трибунасында жаңырып, чечимдер ошол жерде кабыл алынып турду. 2007 жылы болгон шайлоонун жыйынтыгында өлкөнүн тарыхында биринчи жолу партиялык тизмелер боюнча 4-чү чакырылыштагы жогорку кеңеш өз ыйгарым укуктарын аткарууга киришкен. Анда 3 саясий партия өкүлчүлүк кылган. Андан соң 2010 жылдагы апрель революциясынын натыйжасында 4-чү чакырылыштагы жогорку кеңеш өз ишин токтоткон. 5-чи чакырылыштагы жогорку кеңештин шайланышы менен Кыргызстан азыркы тарыхындагы жаңы барак ачылып, ага ылайык Кыргызстан парламенттик президенттик башкаруу формасындагы өлкө болуп калган. 2015 жылы өткөн парламенттик шайлоонун жыйынтыгы боюнча 6-чы чакырылыштагы жогорку кеңеш өз ыйгарым укуктарын аткарууга киришкен. Жупара Жолкеева, Арстан Дукуев, Ош Прим жаңылыктары. 1938 жылы мамлекеттик бийликтин жогорку органы Кыргыз ССР жогорку советине жалпы элдик шайлоо алгачкы жолу өтүп, ага 284 депутат шайланган. Андан бери 80 жыл өттү. Бир кылымга жакын тарыхы бар жогорку кеңештин кемчиликтери менен жетишкендиктерин талкуулоо үчүн студиябызга Кыргыз Республикасынын биринчи чакырылыштагы депутаты, коомдук ишмер Жекшеев Жупар Жекшеевичти чакырганбыз. Саламатсызбы? Студияга кош келдиңиз. Алгач айтсаңыз, 80 жыл ичинде Кыргыз парламентинин кетирген кемчиликтери менен жетишкендиктери тууралуу айтып берсеңиз. Биз бул парламент жөнүндө сөз кылганда биз дайым парламентти өзүнчө карабастан ошол убактагы биздин республиканын, союздук республиканын автономиялык, анан кийин союздук, анан кийин гана өзүнчө эгемендүү мамлекет түзүлүшүнө жараша болот да. Мисалы, алгачкы парламенттер ал албетте абдан катуу коммунисттик партиянын жалгыз гана монополисттик бийликти жүргүзүп турган диктатурасынын астында түзүлгөн да. Коммунисттик партия каалаган адамдарын ошол жогорку советке, мындайча айтканда азыркы тил менен айтсак парламентке көрсөтүп, эч кандай тандоосуз эле, атаандашсыз эле ошолордун курамын түзгөн да. Демек алардын баары интеллектуалдык деңгээлине, билимине тең эле интеллигенциянын өкүлдөрүн азыраак киргизүүгө аракет кылышканда, алар сөзсүз түрдө ошол коммунисттик партияга, бийликке бүгүнкүдөн дагы көбүрөөк көз каранды болгон, ошолордун айтканын эч кандай талашып тартышпай туруп эле добуш берип ушундай формалдуу түрдө парламент болуп келген. Бирок бул биздин тарыхыбыз, бул биздин басып өткөн жолубуз. Биз аны тана албайбыз. Ошентип отуруп акырындык менен жүрүп отуруп анан биз эгемендүүлүккө жеткенбиз да. Ошол суроого улай эле 1990 жылдын апрелинен 1994 жылдын сентябрына чейин иштеген парламент 4 жыл аралыгында эле эл эсинде легендарлуу парламент катары калышына жетишти да. Айтсаңыз, легендарлуу парламент менен азыркы парламенттин айырмасы эмнеде? Легендарлуу парламент деген атты азыр биз бир жактуу түшүнүп келатабыз. Коомдук аң сезимде ушундай пайда болуп калды. Бул өтө бир укмуштуудай парламент сыяктуу. Жок, легендарлуу парламенттин өзүндө аябай кетирген кемчиликтер болгон. Аябай кандай, мисалы ушу 350 депутат жалгыз президент Акаевге туруштук бере албай кумтөр маселеси боюнча мындайча айтканда жергиликтүү эле бийликтердин баягы кесепетинен өзүлөрү кворумга чогула албай калган күндөр да болгон. Бүгүнкү күндө бизде эркиндик, эркин сүйлөш бул модага айланып калды. Бул кадимки биздин күнүмдүк өзүбүздүн жашоо образыбыздын бир эч кандай бөлүнгүс бир өзүнүн бир курамын түзүп калды да. Ошондуктан бүгүнкү парламент албетте көп партиялуу атаандаштык менен келгендер. Булардын бул такыр жаңы типте түзүлгөн парламент да. Ошондуктан айырмасы ушундай да. Ар кайсы өлкөлөрдөгү парламенттер өз түзүмү, ыйгарым укуктары, аталышы жагынан классикалык үлгүдөн айырмаланып тургандыгына карабастан, анын негизги милдеттери окшош жана парламент кандай гана болбосун өлкөдөгү конституциялык түзүлүштүн таянычы болуп эсептелет. Сиздин пикириңизче келечекте кыргыз парламенти кандай иш алып барыш керек? Кыргыз парламенти азыр деле чындыгында өзүнүн менталдык мындай улуттук туткунунан азыр арыла элек толук камдуу. Биз парламенттик республика түзөбүз деп формалдуу түрдө негизги мыйзамды дагы, башка мыйзамдарды дагы канчалык түзөтүп, оңдоп, жаңы мыйзамдарды алып атканыбыз менен бүгүн деле
толук кандуу парламент өз алдынча мындай ишти жүргүзө албай келет. Рахмат. Бүгүн биздин студиябызда Кыргыз Республикасынын биринчи чакырылыштагы депутаты, коомдук ишмер Жекшеев Жупар Жекшевич болду. Келип бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ал эми Ош Бирим телеканалы өз ишин андан арулайт. Ош облусунда ардагерлер кеңешинин кезектеги 7-чи жыйыны болуп өттү. Анда ардагерлер кеңешинин буга чейин жүргүзгөн ишмердүүлүгү боюнча маалыматтар берилди. Аны менен бирге аксакалдардын коомдук түзүлүштөгү орду, айылдардагы көйгөйлөрдү чечүүдөгү алардын ролу тууралуу маселелер талкууланды. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Ардагерлер кеңешинин 7-чи конференциясына облус аймагынан жалпы 134 аксакал делегаттар катышты. Аксакалдар эл арасындагы кээ бир талаштуу маселелерди чечүүдө калыс сөзүн айтып, айкөлдүгүн көрсөтүп келишет. Алар бүгүнкү күндө той аштарда төрдө мейман болуп олтурган аталар эмес. Кээ бир орчундуу маселелерди чечүүдө алардын орду сезилерлик даражада байкалгандыгын айтышат. Иш кагаздарынан баштап, иш аракеттерин талкуулап, талдап, алардын ичинде мындай айтканда мелдешөңдү, кайсы районда кайсы маселе жакшы жүргүзүлүп атат, аны башка райондор эмне үчүн пайдаланбайт деген маселенин үстүндө иш жүрүп келди. Бул өзүнүн натыйжасын берди деп эсептесек болот. Себеби акыркы 5 жылда мына эл арасында тынчтыктын өкүм сүрүп турган ызы чуулуу, айрыкча улут аралык маселелер жөнгө салынып калганы да бул ардагерлердин салымы бар деп эсептейм да. Жыйындын жүрүшүндө ардагерлер кеңешинин ишмердүүлүгү, андагы сарпталган каражаттардын жумшалышы тууралуу отчет берилди. Ошондой эле аймактардан келген делегаттар өз сунуш пикирлерин ортого салды. Жыйынга бир эле аксакалдар эмес, шаардагы окуу жайлардын проректорлору, район акимдери, облустун жетекчиси да катышты. Өлүм житимде, жаманчылыкта жана мал коюулардын санын азайтуу, кыскартуу боюнча ойлорун айтышты да. Мисалы кээ бирөөлөр сунуш берип атат да, мыйзам түрүндө баягы тыюу салсак десе, кээ бир аксакалдар ошо айылында болуп аткан иштерди айтты. Мыйзам жок эле, мына биз аксакалдар имамдар менен, айыл өкмөт менен, депутаттар менен айыл кеңешин чогултуруп эле чечип койдук. Мына мындай кылабыз, мындай кылабыз. Алыстан келген конокторго тамагын беребиз, сыйын көргөзөбүз, калгандарыбыз андайга барбайбыз дегендей жакшы сөздөрдү айтты мисалы. Ош облустук ардагерлер кеңеши буга чейин коомдук ишмер Султан Ибраимовго Кыргыз эл баатыры деген наамды берүү сунушун киргизген. Өлкө башчысы да сунушту колдоого алаарын айткан. Бүгүнкү күндө коомдогу бөлүнүп жарылуу сыяктуу терс көрүнүштөрдө аксакалдар жаштарга туура жол көрсөтүшү керек. Мындай пикирди коомдук ишмер Орозбек Акимбаев карманат. Партиялардын саны көбөйүп, ар кимиси өзүнүн программасы боюнча жүрүп аткан мезгилде жалпы коомубузду бириктирип өзүнүн турмуштук жолундагы топтогон тажрыйбаларын айтып, мындай болсо жакшы болот эле деп пикирин ортого сала турган уюм бул ардагерлер кеңеши болуп калды. Ветерандардын чогулушунда мындай бололу, мындай кылалы деп өз ара сүйлөшүп алып, ишти жакшыртууга багыт алышыбыз керек. Конференциянын жыйынтыгында ардагерлер кеңеши эки резолюцияны кабыл алышты. Мамлекеттик саясатка карата ардагерлер өз пикирин билдирүүсү жана район айыл өкмөттөрдөгү той, маарекелердеги чыгашаларды кыскартууну колго алуу боюнча чечимдер кабыл алынды. Бекназар Абдыкасымов, Жомарт Караев, Ош Бирим жаңылыктары. Назгүл Ташбаева президенттик аппаратынын жарандык өнүктүрүү, диний жана этностук саясат бөлүмүнүн башчысы болуп дайындалды. Жарлыкка мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков кол койду. Назгүл Ташбаева 2003-2009 жылдары өкмөттүк жана президенттик аппараттарда бөлүм башчылык, эксперттик кызматтарда иштеген. 2009 жылы эмгек жана социалдык коргоо министри болгон. Кийин эл аралык уюмдарда иштеген. Буга чейинки бөлүм башчы Мира Карыбаева 1 ноябрда ээлеген кызматынан бошотулган. 18 декабрда өтө маанилүү деген белги коюлган банк уячалары тууралуу кат массалык түрдө тарап кеткен. Ал кат коммерциялык банктарга жиберилген байкоо болот. Мындан улам калк арасында банк системасына болгон ишенбөөчүлүктү пайда болуу коркунучу жаралган. Бүгүн финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматы атайын маалымат жыйынын өткөрүштү. Темага кененирээк Аяна Байтемирова токтолот. Өтө маанилүү деген белгиси менен коммерциялык банктарга жиберилген кат коомчулукка кандайча жарыяланып кеткени азырынча белгисиз. Анда 17 декабрга чейин бардык кардарлардын эсептери жана уячалары тууралуу маалымат берүү талабы коюлган. Чалгындоо кызматынын өкүлдөрүнүн айтымында банктардан кардарлардын эсептери жана банк уячалары боюнча маалымат суроо эл аралык стандартка байланыштуу.
Biz al yerden bankovski ячейканын анын içinde эмне бар экенин не кыскан жокпуз, аны сураган жокпуз биз. Биз кимдин фамилиясында, кимдемесинде ячейка барбы, жокпу деген эле суроону койдук биз. Бул ичиндеги акча барбы же башка нерсе барбы, ал нерсени купуялыгын ал ошол банктын башчысы да билбейт. Финансылык чалгын кызматы банктарга жиберген катты террористтик ишти каржылоо жана кылмыштуу кирешелерди легалдаштырууга каршы аракеттенүү жөнүндө мыйзамды аткаруу талаптары менен байланыштырууда. Финансылык коопсуздукту камсыз кылуу, кылмыштуу кирешелер менен жолусу терроризмди каржылоо менен байланышкан активдерди убагында токтотуп калуу. Бул банк түшөттөрү эмне кандайча тест алуу? Кылмышты тергеп жатканда, иликтеп жатканда бизге оперативдүү информацияны алуу керек. Эске салсак, 9 декабрь күнү мурдагы вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев 2 айга УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Ал мамлекеттик кызматты ээлеп туруп, миллиондогон долларлык байлыкка ээ болгон деген шек менен кармалган. Финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматынын төрагасы Гуламжан Анарбаевдин айтымында, мына ушул окуя адал эмес акча топтоого мисал боло алат. Бирок бул талапка кыргыз жериндеги банктардын бирикмеси, экономика министрлиги жана айрым жогорку кеңештин депутаттары каршы пикирин билдиришкен. Ал эми жогорку кеңештеги КСДП фракциясынын төрагасы Иса Өмүркулов уячалар менен эсептер боюнча маалымат алуу аракетин чыккынчылыкка теңеген. Финансылык чалгын кызматы коммерциялык банктарга жиберген кат коомчулукка кандайча жарыяланып кеткенин иликтөөнү өтүнүп, укук коргоо органдарына кайрылды. Учурда бул иш менен укук коргоо органдары алектенип жатат. Аяна Байтемирова, Көчөр Кубанычбеков, Ош Прим жаңылыктары. Айдоочулук күбөлүктү эми УНА мамлекеттик мекемеси берет. Премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев УНА-ларды каттоого жана айдоочулук күбөлүктөрдү берүүгө жооптуу өзүнчө жаңы мекеме түзүү маселесин караган жыйын өткөрдү. Өкмөт башчы УНА каражаттарды жана айдоочу курамды каттоо иштерине элдин нааразычылыгы көп экенин айтты. Кезек күткөндөрдүн көп болуп, документтер өз убагында берилбей, процесс татаалдашып кеткендиктен андагы ыңгайсыздыктарды жоюу максатында жаңы орган түзүү муктаждыгы келип чыкты, деди өкмөт башчы. Ал ошондой эле УНА мамлекеттик мекемесинин ишмердигин толук автоматташтыруу керектигин жана бардык маалымат базалар электрондук түргө келтирилиши зарыл экендигин кошумчалады. Автотранспортту каттоо департаментин жоюп, мурунку маалыматтык борборду жоюп, ошонун өкөнүн базасында азыр УНА деген мамлекеттик ишкана түзүп, ошо ишкананын өзүн ишин жакшыртуу боюнча бардык иштерди алып барыш керек. Бишкек мэриясы келерки жылдан тарта көчөлөргө жана коомдук жайларга түкүргөн адамдарга айып салынарын эскертти. Келерки жылдын башынан күчүнө кире турган мыйзам бузуулар жөнүндө кодексте коомдук жайга түкүргөндөр 5,500 сом, юридикалык жактар 17,000 сом төлөйт. Буга кошумча жалбырак менен таштандыны өрттөгөндөргө салынган айып 2,000 сомдон 7,500 сомго, жеке жактарга 10,000 сомдон 23,000 сомго чейин өскөн. Кыргызстанда жыл сайын рак илдетине чалдыккан 5000 жакын адам катталат. Алардын 60% жакыны биринчи эле жылы рак оорусунан каза болот. Аялдардын 60% аялдар түзүп, ар бири экинчиси сүт безчишинен жабыркайт. Ооруга чалдыккандардын көпчүлүгү илдет күчөп кеткенде гана дарыгерлерге кайрылышат. Учурда бул илдеттен арылууга дарттын алдын ала аныктай турган медициналык жабдуулардын жетишсиздиги болуп жатса, ага кошумча болуп, көпчүлүк алыскы аймактарда онколог дарыгерлердин жоктугу, жергиликтүү тургундардын убагында дарыланбай ооруну өтүштүрүп жиберүүсү себеп болууда. Индиянын түндүгүндөгү Жамму жана Кашмир штатынын тургунуна үйүнө кабылан кирип барып, 3 жашар наристени жула качкан. Бир нече убакыттан кийин баланын башы жок сөөгүн токойдон табышкан. Акыркы 2 ай ичинде эле жырткычка үч адам жем болгон. Буга чейин ушул эле аймакта жашаган 8 жаштагы окуучу кабыландын азуусунан ажал тапкан. Жергиликтүү тургундардын айтымында бул кабылан адамга кол салган биринчи мисал эмес. Маалыматка ылайык, Индияда ушул тапта 12 миңден ашык кабылан бар.
Россиянын аймагында жүргөн бардык четелдиктер аталган өлкөдөн айдоочулук күбөлүгүн алмаштырышы зарыл. Бул тууралуу Орусиянын автомобиль боюнча мамлекеттик инспекциясынын өкүлү Николай Гиляков билдирди. Мыйзам долбоору боюнча Орусияга кирген четелдик күбөлүктү 6 ай ичинде алмаштырууга тийиш. Бул талап бардык эле четелдиктерге тиешелүү эмес. Маселен, кыргызстандыктар андан сырткары расмий тил, орус тили болгон мамлекеттер алмаштырбай жүрө берсе болот. Июль айында Россиянын президенти Владимир Путин кыргызстандыктарга улуттук күбөлүк менен Орусиянын аймагында транспорт башкарып жүрүүгө укук берген атайын мыйзамга кол койгон. Чехияда көмүр шахтасынын жарылуудан каза тапкан кенчилердин саны 13 жетти. Прагадан чыгышты көздөй 300 чакырым алыстыктагы Карвина шаарынын жанындагы GSM көмүр шахтасында 800 метр тереңдикте метан газы жарылган. Алгач 5 адам каза болгону ырасталып, 8 адамдын дайыны чыкпай жатканы кабарланган. Көмүр компаниясы жабыркагандардын көбү польшалык кенчилер. Маалыматка караганда каза болгондордун 11 Польшанын, 2 Чехиянын жарандары экени аныкталды. Бүгүн Бишкекте жаңы жылдык жарманки ачылды. Анда шаардыктар жана калаанын коноктору майрамга арналган кызыктуу өзгөчө жаңы жылдык белектерди алса болот. Жарманкеде колго жасалган буюмдардын балаты оюнчуктары, жүн кийизден жасалган буюмдар, этникалык кийимдер жана башка кызыктуу көп нерселер коюлган. Иш-чара бүгүнтөн баштап дем алыш күнгө чейин 3 күнгө созулат. Жарманкеге Кыргызстан, Өзбекстан жана Түркмөнстандан 30 ашык кол өнөрчү, дизайнер, сүрөтчүлөр катышууда. Майрамдык жарманке Бишкек мэриясы жана кол өнөрчүлөр ассоциациясы тарабынан уюштурулду. Менин кийим бул баатырлардын кийими. Башымда тебетей, жонумда карышкыр, колумда кылыч. Бул жарманкеге биздин чеберлер катышып атат, кол менен жасаган жана хендмейчиктер катышып атат. Жана жаңы жылдык балатыны сатылып атат. Мыякта супара чыкты, өзбек туускандар келип чыгып, өздөрүнүн оокаттарын сатууга чыкты да, аны келип. Кезекте спорт жаңылыктары. Биргелешкен күрөш дүйнөсү кезектеги спортчулардын арасынан дүйнөдө рейтингке жогору спортчулардын ысымын атады. Алардын арасынан 58 килограммдык салмактагы балбан кыз Айсулу Тыныбекова 3-чү орунга чыкты. 1-чү орунда Япониялык 4 жолку олимпиада чемпиону Каорчи Ичо, 2-чү орунда Тунистен чыккан күчтүү спортчу Марва Амри, ал эми 3-чү орунга кыргыз балбаны Айсулу Тыныбекова чыкты. Эскерте кетсек, бул дүйнөлүк рейтингте ал буга чейин 4-чү орунду ээлеп келген. Ош шаарында кыздар арасында волейбол боюнча турнир башталды. Мелдешке жалпысынан кыз келиндер команда катышууда. Республиканын аймагынан 5, коңшу Өзбекстан, Андижан областынан 1 команда күч сынашмакчы. Турнирди Ош облустук жана шаардык волейбол федерациясы тарабынан уюштурулууда. Байге фонду жана белектери маркум депутат Жыргабек Каламатовдун жакындары демирчилик кылышууда. Эки тайпанын ичинде круг системасында оюн болот. Ошонун ичинен уткандары 4 команда калат, 4 команда бири-бири менен ойноп, круг системасынан ана ачка эсептелип орундарга ээ болушат. Уюк боюнча биздин мога алайда аткан командасы жападан жалгыз клубный команда. Кыргызстанда 2-чү орунда турабыз. Куда буйруп насып калса, Андижан, Өзбекстан ачылып калды, мына эми кирип товарчилешке кирип, Андижанга кирип турабыз эми куда калса. Мына бизге келип атат, эми биз чыгып турабыз. Куда калса ошентип катнаш кылабыз. Хабиб Нурмагомедовдун атасы, машыктыруучусу Абдулманап Нурмагомедов уулу Конор Макгрегор менен реванштык беттешке чыгуусуна UFC уюму Хабибке 30 миллион доллардан кем эмес гонорар төлөп бериши керектигин билдирди. Ошондой эле уулунун чемпиондук куртуу талаша турган башка мушкелерди да сыйлоо керектигин кошумчалады. Анын арасында америкалык Тони Фергюсон жана Дастин Порье бар. Кармаштан кийин UFC президенти Дана Уайт кийинки беттештен Хабиб 50 миллион доллар табышы мүмкүн экенин билдирген. UFC буга чейин россиялык мушкерге Макгрегор менен реваншка чыгуусу үчүн 15 миллион доллар сунуштаган. Эскерте кетсек, Нурмагомедов 6 октябрда UFC 229 турниринин алкагында Конор Макгрегорду утуп, жеңил салмакта чемпион намын коргогон. Бирок кийинчерээк Макгрегор кайра реванш талап кылган. Акшылык мушкер айым Джессика Ай Валентина Шевченконун кийинки каршылашы деп айтылууда. Үстүбүздөгү жылдын декабрь айында кыргызстандык мушкер Валентина Шевченко UFC уюмунун чемпиондук намына ээ болгон. Анда Шевченко польшалык Жоана Энжейчик менен 57 килограмм салмакта күч сынашып, 5-чи раундда атаандашын жеңип алган. Ал рейтингде 8 тепкич алдыга жылып, 1-чи орунда турат. Ал эми Шевченконун мурунку каршылашы Жоана Энжейчик учурда жаңыланган тепкичте 4-чү сапка түшүп калган. Мурдагы совет өлкөлөрүнүн
боксчунун ичинен биринчи болуп кыз келиндер арасында UFC уюмунун чемпиондук намына Валентина Шевченко ээ болсо, эркектер арасында россиялык Хабиб Нурмагомедов чемпион болгон. Ош Билим телеканалы көңүлдүү эс алууга алып, бүгүнкү жаңылыктар кызматын жыйынтыктайт. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.